Достор, кандайсыздар? Сиздер менен мен, Дариха Асанова. Азыр аябай, кандай десем, активно баардык блогерлер реклама кылып атат бул коин. Азыркы убакта раздача бекер таратып атат бул коинду. Тон деген коинду билсеңиздер керек. Телеграмды негиздеген Павла Дурова тарабынан бул токен дагы негизделип, улам реклама кылынып атат. Тон монетасын да билесиздер, баягы аябай ценасы аз эле болуп чыгып, азыр аябай көтөрүлүп, криптовалюта деги эле ошол криптовалюта тармагында өзүнүн ордун алдыңкылардын катарына киргизе алды да. Эми бул коин дагы ошондой болуп жатат. Бул коинду биз күнүнө майнить этишибиз керек, бирок бекер, адам баарыбыздын колубуздан келет. Мен описанияга ссылкасын коем, ошол ссылка аркылуу киресиздер. Ссылка аркылуу кирип, анан майнить этип баштасаңыздар болот. Эми кандай кылып майнить этесиздер? Стартты басасыздар. Стартты баскандан кийин мынакей, «Майнинг ноткоин» деп турат, ушул жерди басасыздар. Басып туруп, анан киресиздер, ушундай бир сайттын ичине кирет. Анан ушул жерден майнить этип баштайбыз. Азыр көрсөтүп берем кандай кылып майнить этишти. Өзү киргениңиздерде миллион ноткоин берип атат майнить этиш үчүн. Анан кандай кылып чыгарабыз, кандай болот, ал жөнүндө дагы видео чыгарам. Азырынча ушуну майнить этип туралы. Алгандан кийин сиздерге бул жерде миллион ноткоин болот. Ошону майнить этиш үчүн сиздер мынакей, могу жерде 1500 турат, ушуну жок кылышыңыздар керек. Могунун үстүнөн басасыздар. Мисалы үчүн, бери ушинткен сайын могу ылдыйды карасаңыздар, азайып кетип атат. Мисалы үчүн, азыр 93, 94 болуп турат. Азыр бассам, мынакей, 88, 85, 81, 79. Ушуну толук жок кылабыз дагы, кайрадан коюп коебуз. Кайрадан ошол жерден энергия толот, ошондо кайрадан ушундай кылып басабыз. Эми азырынча бунун канча болору белгисиз, бирок Твиттер аккаунтунда канча болорун азыр көрсөтүп жатат. Азыр аны да көрсөтөм. Сиздер киргенде бул жер бронза болот. Мен азыр ошо сильверге өтүп калдым, улам майнить этип атып. Мына, бул жерде көрсөтүп берген Павел Дуров, ноткоиндун ценасы 10 000 ноткоин 100 доллар болот деп алдын ала божомолдоп айткан. Ошон үчүн бекер берип аткан нерсени майнить этип коюшуңуздарды, кандай десем, сунуш кылат элем. Мына, Ярн деген жерге кирсеңиздер, эгерде 10 адам чакырсаңыздар, 100 000 ноткоин берет экен. Мынакей, менин балансыма кошулуп атат. Анан дагы 5000 алсак болот экен. Бул бонус катары берилип атат. Анан ар бир адам чакырганыңыздарга дагы бул жерде жанагы берет, 100 000 коинс берет. Андан тышкары плюс бул жерге кирсек дагы, тон жана мен байланыштырат экенбиз wallet менен. Телеграмдын өзүндө кошелек бар, ошо менен байланыштырып, мына жерден NFTсин алсак болот экен. Подключить кылып, анан «Открыть телеграм» дегенди басып, мынакей, биз ошол Телеграмдагы ботту улап алдык. Анан могу жерде ар бир биринчи бронза тарифинде болобуз, андан кийин сильвер, ушундай болуп биздин уровенибиз көтөрүлүп кете берет. Ошого өткөн сайын ушундай бонустар берилет экен. Ошол, достор, ошол жердеги 1500 жок болгончо ушундай басабыз, ушундай басабыз. Ошол 1500 жок болгондон кийин, анан кийин кайрадан бул жер толот энергияга. Анан кайрадан басабыз, бир 15-20 мүнөттө эле толуп калат. Кайрадан басабыз. Канчалык көп топтосок, ошончолук жакшы пайда табабыз. Бул ошол Телеграмды негиздеген Павла Дурова мындан мурун тон монетасын негиздеп чыккан. Ал дагы аябай жакшы криптовалюта тармагында өзүнүн ордун таап алды. Эми бул ошол Павла Дурованын командасы тарабынан негизделген мемкоин деп аталат экен. Мемкоин деген бул шутка, кандай десем, ойноп чыгарылган коин десек да болот. Бул коиндарга Шиба да ошондой болуп, баягы ойноп эле түзүп койгон коин, бирок ал канчалаган адамдарды миллиардер кыла алды да. Шиба коин башында аябай арзан чыгып, анан көтөрүлгөндө аябай жакшы акча иштеп алгандар болду. Ал жөнүндө жакшы бир маалыматтар бар. 1500 рубльге сатып алган коинун канча миң долларга саткан да Шибанычы. Анан Догенди өзүңүздөр билесиздер. Доген дагы ойноп чыгарган коин. Догенин негизи собака, ит дегенди түшүндүрөт да. Бул дагы ошондой мем коин. Мындан дагы биз аябай жакшы акча иштеп алышыбыз мүмкүн, эч кандай кыйынчылыгы жок. Ушундай кылып эле баса бересиздер, анан ушудан жанагы кыласыздар, акча топтойсуздар. Мынакей, үстүдө кошулуп кетип атат, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Ошол, муну өткүзүп жибербеңиздер, аябай жакшы акча иштеп алышыбыз толук мүмкүн. Эң негизгиси, эч кандай эч нерсе жоготпойбуз, баардыгы бекер азыр таратып атат. Бул дагы канча бир күнгө же канча бир количестводогу адамга гана бериши мүмкүн, ошондуктан биринчилерден болуп катталып жетишип калыңыздар. Ошол, достор, анан менин каналыма катталып, лайк басып, жакшы комментарийиңиздерди жазып коюңуздар. Тынч болуңуздар, бар болуңуздар. Баарыбыз ушул коин аркылуу миллионер бололу. Тынч болуңуздар.